көпүрөсүн жаңы жолдор аймактарды бириктирип турган гана инфратүзүм эмес, элдин алака катышын, биримдигин чыңдай турган жана мамлекетибиздин өнүгүү келечегин аныктай турган өзүнчө бир багыт десек дагы туура болот. Урматтуу кыргызстандыктар, мен сиздерге кезектеги кайрылуум менен чыгууну туура көрүп отурам. Саламатсызбы? Президент Садыр Жапаров элге кайрылуу жасап, Жогорку Кеңештин жаңы шайлоосунун датасын жарыялады. Мамлекет башчысы бул жолку шайлоо тарыхта болуп көрбөгөндөй таза өтөт деп айтты. Бул тууралуу бир аздан соң сөз кылабыз. Азыр болсо апта башында мамлекет башчысы катышкан маанилүү окуядан учкай кеп. Жолдор бул жөн гана асфальт төшөлгөн чакырымдар эмес, бул өлкөнүн жашоосун алып жүргөн кан тамырлар. Эми ошол кан тамыры эки бир тууган элде Кыргызстан менен Казакстанды жаңыдан салынган эл аралык түп кеген жолу аркылуу бириктирет. Көлдүн кооз койнунда эми түздөн түз Алматыга чыккан жол ачылды. Бул жөн гана жол эмес, достуктун, мүмкүнчүлүктөрдүн жана келечектеги өнүгүүнүн көпүрөсү. Москвада жашап, иштеп жүрүп жыйган мүлктөрүңүздү сүрсүтпөй, батирден батирге көчкөндө төгүп чачып жоготпой, айлыңызга бат-бат жиберип туруңуз. Бул үчүн 12 жылдан бери Москвадан Кыргызстанга жүк ташуу менен алектенген Зайырбек Маматкаримов аттуу туруктуу ишкерди сунуштайбыз. Зайырбектин машиналары мыкты, кызматкерлери жооптуу, кампалары кенен, жүктү үйүңүздөн алат. Ар бир 7 облусубузга чейин барат. Ар бир аманаттын амандыгына кепилдик берет. Кызмат акысы буюмуңуздун көлөмүнө жараша 500 рубльдан башталат. Байланыш номерлары +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Жалпы узундугу 52 чакырымды түзгөн түп кеген автожолу заманбап стандарттарга ылайык курулду. Жолдун 39-76 чакырымындагы Тилке жана Каркыра Турук Сары Жаз автожолунун 13 чакырымы дагы толук жаңыдан салынды. Үстүбүздөгү жылы салынып жаткан жолдордун дээрлик 80%дан ашыгы мамлекеттик бюджеттин эсебинен ишке ашууда. Буга 2021 жылдан бүгүнкү күнгө чейин транспорт жана жол тармагына дээрлик 102 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнгөндүгү айкын мисал. Түп кеген жолу эл аралык стандарттарга толук жооп берет. Жолдун айрым бөлүктөрү 3 жана 4 категорияга кирет. Бул трасса азыркы талаптагы коопсуздук, сапат жана ыңгайлуулуктун деңгээлинде. Бунун жалпы суммасы 55 миллион долларды түзөт. Бул дүйнөлүк банктын каржылоосу менен ишке ашты. Жаңы трасса Каркыра жайлоосуна түз жол ачат. Бул аймак Манас эпосунда да даңазаланган эң кооз жаратылыш бурчу. Эми бул жерге чет элдиктер гана эмес, өлкөбүздүн бардык аймактарынан кыргызстандыктар оңой жетип келишет. Туризм тармагын колдоо максатында бул аймакта 5 туристтик сервис борбору курулуп, инвестициялык шарттарды жакшыртуу үчүн маанилүү иштер дагы аткарылды. Санташ тарыхый комплексине бара турчу жолду оңдолуп, ошо жерге чейин асфальтталды, асфальт төшөлдү. Мындай ири долбоорлордун ишке ашышы Кыргызстандын эл аралык өнөктөштөр менен болгон ишенимдүү кызматташтыгынын жемиши болуп саналат. Эми татаал жолдор өткөндүн иши болуп калды. Түп кеген жолу инфраструктуралык долбоор гана эмес, элдерди жүрөктөрдү бириктирген символ. Ал Ысык көл менен Алматыны гана эмес, Кыргызстанды келечек менен байланыштырган көпүрө десек жаңылышпайбыз. Бул мүмкүнчүлүктөрдүн, өнүгүүнүн жана достуктун символу. 25 сентябрда Жогорку Кеңеш өзүн өзү таркатуу чечимин кабыл алгандан кийин Президент Садыр Жапаров 8 чакырылыштагы депутаттарды шайлоо күнүн 30 ноябрга белгилеп, жарлыкка кол койду. Анын айтымында бул чечим өлкөнүн узак мөөнөттүү саясий туруктуулугун камсыздоо үчүн жасалган кадам. Сиздер алдыда калган 1 жылдык депутаттык мөөнөтүңүздөрдө эмес, мамлекеттин узак мөөнөттүү туруктуулугун ойлодуңуздар. Мамлекеттик деңгээлде мамлекетчил атуул катары ой жүгүрттүңүздөр. Дайым буйруса 8 чакырылышта депутаттар шайланып келет. Мунун бирден бир мындай бир айырмасы парламенттик мамлекет менен бул бир мандаттуу депутаттардын айырмасы өтө эле чоң да. Мунун ар бир
жагынын жакшы жагы да, жаман жагы да бар да. Мен парламенттик мамлекеттин ошо депутаты болуп калган үчүн айта алам, парламент мамлекеттин бирден бир бул кемчилиги булар жанагы бийликтерди бөлүштүрүп алганы болду да. Мен ошондо өзүм да каршы чыккам, биз министрликтерди баарын тең дайындап тиги булганды токтотолу да, премьерди, вицелердин калгандарын баарын премьерге берели. Ошондо жоопкерчилиги жакшы болот деп. Тилекке каршы андай болгон жок. Ошон үчүн парламенттик мамлекет ушу элдин ишеничинен да кетип калганда, анан экинчи жагы дагы булардын бул парламенттик мамлекеттин мындай бир терс көрүнүш жагы, албетте партиялык системада ошо партиянын лидерлери топтогондо ошолор көпчүлүгүн чечип коет экен да, эки-үчөө башында туруп эле. Жана шайлоону биз бөлүп койгонубуз парламенттики жана президенттики эң туура болду. Себеби президентибиз айткандай, бизде дайыма чыр-чатак шайлоо учунда болуп жүргөн. Анан эки шайлоо чогуу болуп калса, кайра эле башаламан болуп кетиши мүмкүн. Башкача болсо, мына парламенттик шайлоо өткөндөн кийин бирдеме болсо, президент баарысын гарант катары карап чечип коет адилеттүү. Анан президенттик шайлоо болгондо, Кудай сактасын, бирдеме туура эмес кетсе, бизде официалдуу парламент болуп турат, ал деле чече турган нерселерди чечип коет. Ушул аркамда турган эжекебизге жардам керек экен, колуңуздардан келишинче жардам кылып ушул видеороликти максималдуу түрдө таратып кетиңиздер. Ушу 1,5 жылдан бери ушундай акыбалда жатат экен туугандар. Алланын ыраазычылыгы үчүн колуңуздардан келген жардамды берип кетиңиздер. Эже, бул качандан бери ушинтип башталган негизи? 2022-ден бeri бүтүм какшап ооруп, курт жегендей болуп, чукуп жегендей болуп какшап ооруйт эле да. Анан 2022-23 вообще болбой калдым да. Азыр эми аксап басып, анан кийин 2024 төрөгөндөн кийин төрөй электе эле баспай калдым да вообще. Нарону, берону кыскасы болом деп. Операция жолунда жарып мени алып келдим да. Мындай операция болдум 2024 августта. Быйыл 1 жыл болот да. эмнени каалайсың ушун? Эми ушу алып алам басып кетишим керекмиш. Балдарым келечегине кандай болот ушуну ойлойм. Аллахым ушул шифа берсин эжеке. Шифа берет Кудайым. Аял киши оорубасын экенечи. Президент шайлоо системасындагы негизги жаңылык адам фактору аралашпаган толук электрондук эсептөө экенин белгиледи. Добуш берүүдөн тартып жыйынтыкка чейин баары автоматтык түрдө иштейт. Мен муну менен эмнени айткым келди? Мындан ары шайлоолордо добуш саноодо жана жыйынтык чыгарууда бийликтин эч кандай таасири болбойт. Добуштарды компьютер санайт, жыйынтыгын дароо компьютер чыгарып берет. Андан кийин кол менен дагы санап алсаңыздар болот. Жыйынтыгында эч айырма болбойт. Ошол эле компьютер чыгарган жыйынтык жана кол менен санаган бюллетендер бирдей чыгат. Ал технология бизде жок болчу. Азырандай бар. Даже Американы айтсак, тиякта голосование по почте деп коет, почта менен шайлоо. Ал ошондон канча махинация кетти. Бизде андай качан болгон эмес. Бирок могу жаңы технологиялар толукча, мисалы үчүн санарип деп, анан санарип деген добушубуз жана кагаздын добушу бирдей болуп, туп-туура болуп, ошонусу менин оюмча абдан жакшы болуп атат. Мамлекет башчысы бул ирет шайлоочуларды жоопкерчилик менен тандоого чакырып, добушуңуздарды сатпаңыздар деп кайрылды. Ошондой эле жаңы система аялдардын саясий өкүлчүлүгүн бекемдейт. Ар бир округтан 3-чү орун аялдар үчүн резервтелген. Мурда аялдар эркектер менен бирдей шартта эле шайлоого катышчу. Көрдүңүздөрбү? Дүйнөдө бир да өлкөдө жок системаны киргиздик. Аялдардын укугу тебеленбесин дедик. Биз аялдарды сыйлаган улутпуз. Биздин улуттан эл башкарган аялдар мекенин коргогон баатыр кыздарыбыз чыккан. 100 000 сом төгүп, анан барышкан шайлоого, Күрөө катары. Азыр болсо 300 000 сомго чыкты. Эми эл ичинде сөз айтылып атат. Ой, көп экен, анан бул акчаны жөнөкөй жарандар кантип табат, шайлоого катышам дегенде. Бирок буга чейин карап келсек, $1 миллион жумшалып эле деп атат. Туура айтат. Эми элибиз баягы канча эл болсо, шайлоочу болсо ошончо ой бар да. Ошончо сөздү айта берет.
Бирок мамлекетибиздин саясаты эмнеден келип чыкканын өзүң айткандай ошону унутпаш керек да. Биз парламенттик шайлоодо болобу, башка шайлоолордо жанагы коррупцияларды мындай кармап теелек кездерде өзүңүз айткандай миллиондоп беришти да. 1 миллион доллар берип депутат болгондор бар экен. Ошол каяктан тапты дейт. Өйдө төмөн жагы 200 миң бергендер бар болчу. Анан кийин мындай ойлоп көрсөң, депутаттыкка бүгүн барам десең, анда ошол каражат чачылып жөн эле кетпестен мамлекетте калсын дегендей кылып туруп, ошо кайтарымы жок кылганы мен абдан кубандым да. Кайтарымы жок кылыш керек. Ошондо ойлойт, мен кайра акчам албай калат экенмин, жөн эле бара бербейин дегендер да болот. Мындай тандалып, биргелип, анан кийин мен тура калып эле түш көргөндө ойгонуп алып, мен да депутат болгум келет деп эле баары кое берсемби болбойт да. Элдин көзүндө көрүнүп, кичине мындай бир кызматы болсо, кадыр баркы болуш керек. Ошондой адамдар келиш керек деген ойдо кылып атышат. Ошо 300 миңди партияга мурун өзүнчө койчу эле, жеке адамга өзүнчө койчу эле, физический листовка азыр баарына бирдей кылып койду. Эми ойлонушсун. Президент Жапаров элди таза шайлоого чакырып, добуш берүү мамлекеттин келечегин аныктаган жараян экенин баса белгиледи. Биз бийлик талапкерди эл өзү тандап алсын деп толук шарт түзүп бердик. Эми өзүңөр жаңылбай тандап алып, анан шайлаңыздар. Бул жолу чыныгы элдик өкүлдөрдү, өзүңөрдүн өкүлүңөрдү шайлайсыңар. Шайлоолордо, буга чейин шайлоолордо депутат болгон адам сөз түрдөн баягы эл ичинде айтылчу да, бул президенттен бата алып чыгыптыр, жактардан уруксат алыптыр. Анан баягы үгүт иштеринде деле ой бул бир жак колдоп аткан, бир тарап колдоп аткан талапкер, ошондо шайлай бергиле деген баягы инструменттерди колдончу да. Эң сонун айттыңыз ошону. Анан бул жолкусунда президент так эс айтты, мындай нерсе өтпөйт. Эми талапкерлер чыгып аткандар эмнени айтып элдерге мындай ишенимге кириши мүмкүн? Себеби Садыр Нуркожоевич келгенде да шайлоо болбоду. Ошондо бул сөздү айткан, ошондо дагы баягы эски нук менен киришкен экен да. Мени колдоп коюңуз, анан ал киши колдобосо деле мен кое бер деп айтат да. Кое бер деп айтат да. Анан чыгып алып мен кирип чыктым, мени колдоду деп. Бүгүнкү күндө да ошентип айткандар табылат, айтпай койбойт. Кээ бирлер калпчу болот, беш өрдөгүн учурат, жөнөкөй ишене берет да. Эми ал бирок өтпөйт го. Эл уже билип калды. Анан мындай бир өзүң айткандай бийликти колуна алып, анан кийин ошону агитацияга баягы үгүттөгөнгө жумшак бир инструмент кыла турган болсо, эл ишенбейт, кайра тескери болуш керек дейм да, андай болбойт деп. Себеби президент ачык айкын кайрылып койду да, билип койду да. Мамлекет башчысы бул жолу элдин тандоосуна толук ишенерин билдирди. Биз таза шайлоо өткөрөбүз, эл таза шайлаганды үйрөнүшү керек деди мамлекет башчысы. Эске салсак, Жогорку Кеңештин депутаттарынын шайлоо ноябрь айынын 30-уна белгиленген. Эми ушул шайлоонун дагы бир артыкчылыктарын айта кетпесек болбос. Маселен, сиздин каттооңуз Чаткал районунда болсун дейли, бирок сиз шайлоо күнү Борбордо болуп калдыңыз. Мына ошондой болгон күндө дагы сиздин добуш берүүгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Бизде Кыргызстан ушул шайлоо системасында электрондук санариптик технологияларды колдонууда алдыда деп айтышат. Бул чындап эле ошондойбу? Же баягы улам бир шайлоо өткөрөр бизге тажрыйба болуп калдыбы? Же биз жөн эле айтылып аткан сөзбү? Менин оюмча бул жөн эле айткан сөз эмес. Мисалы үчүн качан биз мындай мүмкүнчүлүктү көрдүк эле? Бишкектен отуруп, анан мисалы үчүн мен көрдүкмүн. Анан канча жол шайлоого барган шарттар болбой калды. Бишкектен барып кантип шайлайм? Быйыл буйрулса сөзсүз мен шайлайм. Себеби каттоом тиякта, каттоом көлдө, бирок бара турган обычно шарттар болбой калат. Анан бияктан отуруп эле эми спокойно шайлап коем. Он 17 жаштагы Айсулунун өлүмү бүт өлкөнү кайгыга салды. Бул кайгылуу окуя коомчулукта кайрадан өлүм жазасын киргизүү маселесин күн тартибине алып чыкты. Президент Садыр Жапаров бул кылмыштын тергелишин жеке көзөмөлүнө алып, аялдар менен балдарды коргоо боюнча жоопкерчиликти күчөтүү демилгесин көтөрдү. Мамлекет башчысы белгилегендей, акыркы жылдары аялдарга жана жаш балдарга, кыз келиндерге зордук зомбулуктун жана киши өлтүрүүнүн учурлары көбөйүп жатат. Түрмөдө шарттар жеңилдеп, айрым кылмышкерлер абактан коркпой калганын да айтты. Ошондуктан өлүм жазасын киргизсек, мындай зөөкүрлөр токтойт, жок эле дегенде азаят деди президент.
Бирок коомдо бул кадамдын укуктук жана адептик жагынан ар түрдүү пикир жаратып жатканын белгиледи. Мамлекет башчысы бул чечимди бийлик өзү эле кабыл албайт. Эл менен кеңешебиз. Эгер эл колдосо, анда ал референдум аркылуу чечилет деп белгиледи. Сиздин оюңуз кандай? Пикир калтырыңыз. Сиз президент Жапаров программасын көрдүңүз. Кийинки эфирден амандашканча саламатта туруңуздар.